Мына бүгүн Барпынын аты тартылып атат. Улактын үстүндө акча эсептегиле дейт. Үйдө эмес деп атат. Анда эмесе сиздер видеону толук көрсөңүздөр, мен маалыматын бир четинен алып берейин. Жөн жолпу улактын атын издегендер кабарлашасыздар. Азыр баскан турганын байкасаңыздар, мен маалыматын бир четинен алам. Кайта берсин бери. Кайта бер, э? Чүдө ары бери бастырып, атын көрсөтүп кой. Ага. Газы көп пичим берди. Туруп дем алып калдыбы? А, жакшы экен. Эми бери кайта бересиң. Эми аттын маалыматын берели. Бир четинен баштайлы. Жашы, улагы, каяктан келген, кандай ат, айта бересиң. Өзүбүздүкү эле, улагы жок. Ушу Барпыныкы эле. Барпыныкы. Тайынан эле. Кичинесинен эле, мен алганмын да, 2 жыл болду. Ага. Жакшы экен. Улактын үстүндө пул эсептесе боло берет. Улагы жакшыбы? Улагы жакшы, улактын үстүндө. Эгер алам деген кызыккан адам болсо, улактын үстүндө пул эсептесе боло берет. Алып барып. Ага. Азыр ат табында элеби? Жок, ат туруп калды азыр. Ага. Бастыра коесуң. 5-10 күн. Ага. Бир арапта бастырам, бир эки салганга болот да. А, жакшы экен анда. Адил бир жыйын болсо, торпок улак. Алып барып, кызыккан адам болсо, салып көрүп ала бериши болот. Жашы канча болуп калды дедің? Жашы жаза 4 асый. 4 асый. 4 асый. Жакшы экен, табында күчүндө экен да. Бою канча чыгып калат? Билбейм, өлчөгөн 160 чыгат да. Ага. Жакшы экен анда. Ден соолук, буту кол жакшыбы? Девичке жооп берем. Ага. Жакшы. Ол эми таптаза, алигинде азыр көлчүң суутпайт, башка кылбайт. Бир жылда турат. Ага. Жакшы экен. Баасы канча эми? Баасы 400. 400. Кем болобу? Кем болот. Өтө жакшы вариант экен мына. Баалашат экенсиңер, келишет экенсиңер, бир жуманын ары бери раста берем атты дейт. Салып көрүп, улактын үстүндө. Чоң жыйында деп атасың, а? Ооба, чоң жыйын. Өзүң чаап жүргөн ат. Ооба. Кыштагы. Чаппайм да эми. Кичине жыйын болсо эми болот. Эми кандай жыйын болсо эми, кызыккан адам болсо, алып бара берем да. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын анда. Характери жоошпу? Жоош. Ага. Бала чага карай береби? Мына балам карайт. Ага. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын анда. Назуулары. Тишин асты. Бошун колпура. Жоон экен да өзү, аттын үстү толобу? Толу, бошун толу. Мына көзү, кабагы. Төштөрүн карачы, омуроосун. Кенендигин. Туяктары кара бийик экен. Арт жактары. Үйүргө эми коюлуп жүргөн экен 2 жыл. Айгырда коюлуп жүргөнбү? Ага. Жакшы экен. Берден бери арак бастырып туран, нар жака бастырып коесуң. Аттын арт жактан көрсө, бери түз бастыра бер, э? Азыр ат дем алып калды дейт. Ол нарага кайта берем, э? Бирок жакшы вариант айтат. Келишесиңер. Үйдө эмес, улакта сатып алып алатты деп маалыматын айтат. Болду, оңго солго кайрып көрсөтүп коесуң, э? Кете береби? Ага. Ага. Жакшы экен. Могул жогору жака бир кагып койчу. Тезден көрсөт, э? Башын алгандан. Болду, алыс кетпе. Алыс кетпе. Болду, ылдый бер, э? Биз да байла бирок. Ушулат экен, туугандар. Барпыда турат. Трассанын эле боюнда. Кимге жакса, кабарлашасыздар. Шымберди, номурду айталы. 553. +996 553. 51. 51. 55. 55. 51. 51. WhatsApp прямойуң барбы? Ооба, WhatsApp'тан ошол. Ага, жакшы. Жоош экен атын, а? Карачы. Балам тагына кирип чыгып жүрүп берет. Барпынын бүгүн белдүү аты тартылып атат. Ошо жигиттин өзү ойноп чаап жүргөн аты. Азыр Ака, бул ат Санжар аканын аты, Чокмордогу Кыпчакта башы. Түбү Барпынын аты, Жалал Абадтын аты. Үйүргө коюп жүрдү, ондон булар алып чабып жүрүштү, өзүңүз деле билесиз. Тамай улагычы. Салган жерге барат. Кулуну ушуга окшош, өзүнө өзүндөй түшкөн экен. Бир акаларыбыз алган айылдан. Аттан кыжалат болуш керек. Үйүрү дагы бар, улагы дагы бар. Ортодон жерден ала турган баланын аты. Алганда кетет, жүгүрөт. Каккан жерге, салган жерге барат. Жооп улагы. 16сы көк артта, туннель жакта, трассанын жээгинде улак болуп атат. Жайлоо кечтерин кыдырмай улагы. Ошол улакка деле бир эки салган болот, алып барам дейт. Бүгүндөн байланышсаңар ушул аттын ээси менен. 2-3 күн каңтарып, ошол жерге алып барып, анан ошол жерде сынап, жаккан болсо, ошол жерден алат экенсиңер. 16-июль күнү. Жолдун эле жээгинде болот улак, туннель жакта.